Erkekler bolso dar издешет. Астынан чыккан биринчи эле кызга жабыша башташат. Бирок бул сүйүү махабат эмес. Жакшы эле түшүндүрдүмбү? Сен ашыгымды сактап бердиң. Эми чыныгы ээси келди. Эми мен эч нерсе кылбасам да, алыстан гана карап турсам да, жанырдын акырындык менен мага акырын келгенин өзүң эле түшүнөсүң. Коркунуч ажалдан сактап калбайт дуру. Жашоо сүртүмдөрү, сынак. Эмре алту. Рожда Демирер. Ахмет Курал. Керем Купажы. Тайфун Эрарслан. Замире Зейнеп Касапоулу. Бурак Сатыбол. Мирал Асилтүрк. Өзгүр Эмре Йылдырым. Эфе Караман. Конок актер Ешим Жерен Базоулу жана башкалар. Продюсери Чаары Бингүлдер, режиссеру Жем Табак. А сен оңой эле сени сүйөм дей бересиң. Же калп айтасың. Же болбосо маанисин билбейсиң. Сага достук кеңеш берейинби? Эгерде маанисин билбесең, билгенге аракет кылба. Анткени адам аябай кыйналат. Аябай. Жакшы кал. Дуру, кайда жүрөсүң? Угуп жатам, угуп жатам, Салига агай. Астафрала, айтыңыз агай. Ошондойбу? Макул агай. Жаңылыктарды бизге айтып турасыз. Макул агай. Албетте. Макул агай. Жакшы барыңыз. Мына чай да келди. Рахмат досум. Аш болсун. Эткин кана алчы. Чоң рахмат.
Şeker. Can, çay dostum. Oo. Emne oldu dağ dostum. Durum benim bittiyo emne. Görbe yatasın mı, karabaysın mı? Caner, ne kılasın? Bilbeyim. Takır bilbeyim. Anti bilbeyim degenin benim bitmeyit. Seyfi dur aytat. Kız dağı dur aytat. Emne üçün? Dostum, kızların sezimleri çınık erkeklerde jaktırşat. Ой, yetkinim, süyü doktorum menin. О, досым, сен мага карава. Мен ойлорум күчтүү, тажрыйбам жаман. Мейли, Жанер, сен бул кызды сүйөсүңбү же сүйбөйсүңбү? Ойлогонумдан да катуу сүйөт экем, yetkin. Сонунго, досым. Чш. Анда ушун төлө буланта бер, досым. Эшиктен кууса, тешиктен киресиң. Жеңишти поярасы чөйүгө алдыртпайсың, билдиңби? Досым, эмне кылышты билбейм. Мындай кылайын, тигиндей сүйлөйүн. Муну жасайын деп берип, башым иштебей калды. Анан Anan kız mağdayıma gelseyle jaldırama deyip unçukpay kılam. Gülesu da olu emne derinde bilbeyim. Sen çında öyle süyüp kalpırsın anda. Ey men okula. Ayşegül'dün canında mintip oydu tonu sülöşpö gülü. Cinim gelet anay nerselerge. Nege? Kanda içem nege dostum. Okulaç dostor. Emi gülü kolunda. İki aşıktın birbirine bolgun nazik göz karaşları. Balday şirin sözleri. Bular mağa çoğuşun bol otat. Sağa kanday tiyeşesi var. Emni oldu? Kanda içe tiyeşesi yok dostum. Ayşegül giyin başlay. Seyfi, sen mağa mınday kılbaysın Seyfi. Mına kara birbirine kantip karap jatışat Seyfi. Bülal perşet Seyfi. Seyfi, taŋ atkanga çeyin SMS jazışat Seyfi. Sen mağa gönüp aldın Seyfi. Ir jazıp atışat Seyfi. Mavle öz kızıksız bolup kaldı. Sen mağa mınday mavle kılbaysın Seyfi. Dosum, bardık nerse al aytkanday bolot. Sen bardık oktorundu korotturdun. Dağ emne gerek? Seyfi, sen açkasın mı? Ova, açkamın. Görünüp durat. Bol çalar, göp savrum çine ve aç, kaç çer. Mına ol menin jigitim, azamatsın sen. Azamatsın, meyli, daha kovarlaşavuz. Çağlar Oçtu Üniversitesi'ni ötüp. Kalgandarıç. Ali çalışkan jok tentekler. Men bolsa çılamız menen kütüp atam. Ağay, biz menen tigil jakka jürsöңüz. Tunçılıkpı? Jürsöңüz kinan. Kaya kılı var atavuz. Kuday üçün ayt kılaç. Giriniz ağay. Emne kılıp atasar. Klasta oyun oynap atavuz bu. Emne kılıp atavuz. Düşünbedim. Эмне кылып атасыңар балдар бул жерде? Агай, азыр ким бар, ким жогун текшерели. Жанер? Келе алган жок эже. Хаджидеп университети физика инженери. Өмөр? Келе алган жок эже. Анкара университети экономикада. Дуру. Келе алган жок эже. Мармара университети юридикалык факультет. Yetkin? Gel albadı ece, Uludağ Üniversitesi'nde memleketlik başkaruda. Poyraz. Gelgen jok ece, İstanbul Üniversitesi biznesi başkaruda. Pelin. Gel algan jok ece, İstanbul Üniversitesi matematika fakültetinde. Seyfi. Gel algan jok ece, Oçtu Tamak Önerjai fakültede. Yeliz. Gelgen jok ece, Mimar Sinan Telekörsötüde. Ayşegül. Gel algan jok ece, Boğazıçı filosofiyada. Hakan. Gel algan jok ece. Ankara Üniversitesi hukuk korgoçu. Gülşen. Gel algan jok ece. 9 Eylül psikologiyada. Ünzile. Gel algan jok ece. Çapa medicina. Yağmur. Gel algan jok ece. Hacettepe Üniversitesi'nin konservatoriyası tiyatr fakültesi. Klas çin ele boş eken Kenan ağay. KVD kurslarına aynan ece. Oh, Kenan Mırza, karıp artasın. Uşintip kıyaldanıp gözün jaşka tolıp jatat. Buyursa, bar jakşı olot. Metin ağay, tınçıñız alıp jatam bul uakta. Keçirip koyuñız. Eme, tigil biznin kafedegi üzür taktası menen buluşup bolboyt ko. Al jaka жазуу тактасын алсак кандай болот деп ойлойсуз? Кымбат экен бал.
Makul, makul. Ertең сөйлөшөбүз анда. Жакшы жат эми. Келдиңби, сулуу кыз? Саат канча болду? Дуру, саат канча болду? Kızım. Rıfat. Rıfat. Hmm. Rıfat, telefonun şıngırap jata, joop berbeysin mi? Mışık bolsa gerek. Ey, çıçkan bolsa çı. Allah. Ey, kızım, bir cuma boyu ele tamaşanmış olay. Tün ortasında kim bolduken? Rıfat, üy oyğun aldı, joop berseñçe telefon koyayım. Alo. Tuğan, tün içinde kimsin sen? Oo, memin Rıfat sancaklımın. Ne? Emne de otasın sen ne? Ne oldu da dey? Emne de otasın. Aynur'um dur, kafayı örtten otat dey. Ne? Aynur'um kafayı örtten otat dur. Rıfat, kayda bulur dey. Ay giymem Rıfat. Gile gelle kafayı kaldık gün kalsın Rıfat. Rıfat. Emne oldu otat Rıfat. Rıfat? Kıynalı otam apa. İçimdeki bir nerseler jok boldu, tögüldü, çaçılıp ketti. Jeñilip kalgandaymın. Adam katışpagan soğuşta jeñilip kalat bele apa. Men jeñildim. Kolum butum, dilim baylanıp kaldı. Ağa düşündürüm dep. Özümdün sezimlerimdi düşündüm. Uşul uwakka çeyin bilgen emesmin. Жүрөгүм ооруп атат апа. Эмне үчүн мынча ооруп атат? Мен аны мынчалык качан сүйүп калдым? Эмне үчүн сүйдүм? Бул суроонун жообун эч качан жооп бере албайсың. Атаң кеткенде менин да жаным күйгөн. Эмне үчүн мындай кылды деген? Мен буга татыктуу эмесминби дедим. Аябай ачуландым. Агайбай жиним келди. Кийин өзүмө ачуландым. Бир нерсем кем болгондой сездим. Эркек аялды таштап кеткенде, аял эркекти жоготпойт негизи. Жан дүйнөсүн жоготот. Себеби аял төрөгөндө эле эмес. Эркек аны чындап сүйгөндө гана аял болушу мүмкүн. Ошондуктан эркек карабай кеткен аялдар дароо жазанып башташат. Чыныгы аял болгондоруна ишенишсин деп. Жоготуу аябай кыйын билем. Бирок эң жаман эмне билесиңби? Эч качан сүйбө. Сиз менен буларды сүйлөшөм деп такыр ойлогон эмесмин. Мен дагы сени менен буларды сүйлөшөм деп ойлогон эмесмин, чоң кыз. Сени мынтип уктабай жатканыңда эркелете алам деп да ойлогон эмесмин. Апа? Атамды сагындыңызбы? Thank you.
Hey, kayakta jürüsün gör. Gütü örüp çarşadım. Haynur, emne oldu? Je telefonu arga cevap bermedin ergo. Baldar, emne oldu? Aynur. Emne için toktattınız bizni jezde? Bakırba, balı oktu atat. Jezde, emne için toktattınız? Men ketem degende emne için toktattınız jezde? Özüne dağ işenmeken adamga siz emne için işenip toktattınız jezde? Emne olu atat inim. Aynur, emne oldu? Beni korkut balacı. Örttöndü jezde, bahar gül boldu. Emne örttöndü? Kafe, kafemiz jezde. Kıyaldarım, kıyaldarımız. Biz algan, siz algan kredi. Bardık derse kuyup ketip gül boldu jezde. Эмне болду балам? Тайкемдер кетип калыпты. Эмне? Кезде биз кетип атабыз. Билбейбиз бирок каяка кетип атабыз. Сизге кылган кыйынчылык үчүн кечирим сурайбыз. Кандай болсо дагы карызымды төлөйм, бирок кантип өзүм билбейм. Айнурдун эки билериги бар. Аны сизге таштап атабыз. Билебиз. Деңизде бир тамчы сыяктуу. Менин колумдан келген нерсе ушул. Мен өзүмдү кечирбейм. Бирок сиз мени кечириңиз сезде. Юсуфту тойгончо өбүп албадык. Ойготуп алабызбы деп корктук. İçibizde калды. İçibizde калган миң деген нерселерди. Жакшы калыңыз сезде. Рыфат, Айнур. Рыфат айкендер кетип калышты. Кайр келишпейби эмне? Жок, балам болбойт андай нерсе. Кече түнү жаман иш болгон. Кичине көңүлдөрү жок эле. Эмне болду эле? Кафе өрттөнүп кетти. Болду, кафе жок эми. Рыфатта экендер ошон үчүн кетип калышты. Жок. Келишет, келишет, кабатыр болбу. Бирок катта биз кетип атабыз. Юсуфту тойгончо өбүп алган жокпуз дептир го. Адам кээде бардык нерсени жоготкондой сезет. Анан баш тартып качып кетет. Негизи андай кылбаш керек. Алардын бир аз көңүлдөрү жок азыр. Себеби ошол. Кана сен столдорду жыйыштырчы, дасторкон даярдап тамактанал.
Рифат. Вот он. Канча акчабыз калды? 142 лира. Кандайсыз мүдүрлөр? Эртең мененки спорт бу? Мен болдум мүдүр эмесмин Пакиза. Кандайча? Отур. Кутмантан Хамит. Кутмантан. Эмне бул мырза мени менен бир дасторкодо отурганды каалабай жатабы, я? Койчу Хамит, таң атпай. Баланы ким койчу, сага кандай зыяны бар? Өзү зыян. Эми даярдоочу курска барат имиш. Мен даярдоочу курска барбаймын. Барбайм, бирок акчаны чөтөгүмө сал деген турасыңбы? Бирок баардык балдар барышат. Университетке өтүш үчүн зарыл. Эмнеси зарыл экен? Өтө турган адам мектепте эле өтөт. Мектеп дагы башка нерсе. Курстар башка нерсени үйрөтүшөт эмне? Жок, бирдей эле нерсе. Бирок азыр заман өзгөрдү. Кара, мектептеги мугалимдер деле айтып жатышат. Ошондойбу, Севгай? Кайсы факультет бүтүрдүң сен айтчы гана? Ха, көп сүйлөп атасың. Беш тыйын да бербей атасың. Каалабайм деп атамансыз да. Кара, сүйлөгөндөрүнө кара. Каалабайт имиш. Эмнеге? Себеби көчөдө итке окшоп тентүү турганда. Ким мектепке? Анан дагы курстарга бармак эле. Койчу Хамит, эми бала кааласа да жаман, каалабаса дагы жаман. Сүйлөө бол, чай куй гана. Эрте эле. Эми эмне кылабыз анда? Бош жүргөн анан кул болуп жашообуздун токтогон жеринен жашаганды уланта беребиз. Сен билгендей, чогуу анан жалгыз кайгыларыбыз менен. А, унут электе. Бул жуманын акчасы 10 лира жетпейт. Кечирип кой бизди. Жок, мүдүр, мен ала албайм. Аласың. Алышың керек. Бол. Жок, байке, ала албайм. Ал, Пакиза, ал. Биздин маселебиз бул 140 лира менен чечиле турган эмес маселе. Жок дегенде сага карыз болбойт. Жездем чалып атат. Жооп бербейсиңби? Мейли, биз баралы. Кечирип кой бизди, Пакиза. Мени дагы байке. Телефондорубуз дагы барго. Кээде чалып ушакташабыз, макулбу? Сиз дагы мени унутпаңыздар анан. Болчу эми Санчо Панчо. Айланада толтура желтегир мен бар. Жакшы бар. Жакшы бар, Пакиза. Кечигесин, бол тез. Тамак даяр, бол. Аа, досум, сен уктаган жоксуң эмне? Уйкум келген жок. Мен дагы өзүмдүн коңургумдун айынан уктай албадым. Ооба. А, Жанер, аз калды. Кайра баарыбыз чогуу үстүңө секирет болчубуз. Ким чай коет? Макул, чайды мен коем. Бирок бирөөңөр нан алып келишиңер керек. А, кече мен баргам, дос. Койчу, ал мурунку күн эле. Мейли, мен барып келем. Досум, мен барат элем. Ким кой, эс алып алсын. Эми эмне болот мунун абалы? Эткин, эмне гастугөнгөнүн айткан жоксуң? Айтсам не болмок? А? Не болмок? Досум, мен сени акылыңдан камсанап атам, бирок чыны кара. Тигинсу ушунтуп кайнамак беле, досум.
А, досум, илимий маалымат. Суу деңиз деңгээлинде 76 мм смап мамычасы болгондо 100 градуста кайнайт. Буга окшоп күтсөк 220 градуста кайнайт. Эмне үчүн? Бизден тартынып, же уялып атабы? Биз эмне жок болгондо кайнайбы? Камаз, чын айтам барго, сен ач болгондо кызырын кайнайт экен. Болом. Болдум. Болом дагы. Нанды күтсөк болмок? Жок, бул мындай болбойт. Чайды мектептен чебиз эми. Бир нерсе жейли, болосо бул баладан бизге эч нерсе калбайт. Финка менен бетиңе сай болам. Алло. Угуп атам агай. Жок, агай. Маселе болот деп ойлобойм. Агай, ал маселеде сиз керек болгон нерсени жазадыңыз. Макул агай. Сиз айтканды жазайбыз. Жакшы калыңыз. Карасаң, бул сонун экен. Канча экен? 300. Баасы дагы жакшы экен. Буттары дагы бар. Керек болбосо каалаган жерге жылдырып коебуз. Ашканага мисал. Жылдыралы, жылдыралы. Себеби Рыфат катуу бузула баштады. Кафемде даярдык курска айландырдыңар деп атат. Кинанга эч нерсе дей албайт. Жездестен уялып жатса керек. Ошон үчүн да. Анан кафе үчүн акчаны Кинан берген, билесиң да. Кредит алган. Кош келиңиз агай. Биз Метин агай менен доска карап жаттык эле. Муну жактырдык. Карап көрөсүзбү? Кенан, жаман бир нерсе болду. Кафебиз, курс өтөр жерибиз өрттөнүп кетти. Эмне? Мени чакырыпсыз, мүдүр бей. Мүдүр айым, сиз мүдүр болуп калдыңызбы? Бирок буга таң калган жок, мүнөжей. Атыңызга ат чуркаса мен өтөм, сүйүктүү айым. Салих бей каякта? Эмне болду? Башкы мүдүр? Галип, болбогон нерсени айтып сайрай бербе. Муну илип коюңуз. Бул эмне жей? Башкы кире бериште кызметте турчу окуучулардын тизмеси, Галип. Нөмөттөгү окуучуларбы? Ооба, нөмөттөгү окуучулар. Алла, алла, эмнеге? Башкармачылык алмашты, Галип. Кечирип кой, сага айтпай калыптырбыз. Коюңуз сүйжей. Мен эмне элем бул жерде? Мен чымындагы чургузбайм. Кенан агайды бизден ажыратпагыла деген плакат ачылганда чын эле чымында чыккан жок. Аны көрдүк. Ооба, анда болду. Ката кеткен ошол окуяда. Ал күнү менин ичим ооруп аткан эже. Жаман болдум. Түшүндүрө албайм. Галип, барыңыз. Макул эже. Чай алып келейинби? Макул. Жок, акчага, кагазга, кредитке, эч нерсеге капа болгом жок. Эми Рыфат менен Айнур таңга маал үйдөн чыгып кетишиптир. Телефонго дагы жооп бербейт тентек. Балдарга курс дедик эле. Ошону эмне кыларымды билбей жатам. Агай, мындай дебеңиз, суранам. Сиз ар дайым балдар үчүн үмүт болдуңуз. Муну баары билет. Сиз өзүңүздү көп кыйнабаңыз. Сөз сайласын табабыз. Элиф туура айтат экен. Баскетбол тобун түзөт элек го. Бүтпөй калабы? Баштаган иш бүтпөй калмак беле. Баштай эле анда. Досум Жанжан, каяка жоголуп кеттиң я? Сейфи, биз кетели каласын. Караба ал жакта, караба.
Эмнеге менден качып атасың? Качкан эткен жокмун. Себеби сен менен эч кандай ишим жок. Бүттү. Дуру менен сүйлөшкөнүбүз да кызыктырбай жатабы? Ага эмнен ойлоп тапканың мени такыр кызыктырбайт. Мен көйгөйүм башка. Уккун Жанер. Сенден сүйүү күйүү тиленип отурбайм. Өзүмдү кечиртиш үчүн эмне кылмакмын деп ойлондум. Эч нерсе дедим. Азыр сыйлашкан досторумдан сен алар менен чогуу болгон күндө да алыстай албайм Жанер. Эмне деп сүйлөштүң дуру менен? Жана эле кызыкпай аттың эле го? Эми кызыгып атам. Ии, өзүнөн сурап ал анда. Азаматсың Айшегүл, эртең мен кетип калыпсың го? Ии, айтпай, ямыр туруп алды эшиктин алдында Жанар менен кетели деп. Ачууланба. Ямур? Эмне болду буга? Жанер эки сүйүүнүн ортосунда калыптыр. Байкуш. Эмне болду? Эч нерсе эмес. Жанер ыйлатты да э? Мен анын айынан ыйлаганга көнүп калдым Айшегүл. Эркектер да алар. Айда. Ортодо биз эмнеге күнөөлүүбүз? Сүйлөбө, Сейфи. Макул сүйлөбөйм. Эмне дейсиң? Эмнеге эмне дейм? Баскетбол ишине. Ишим болбойт. Мен катышалы дейм. Эмне үчүн? Кенен агай бекер сабак берет. Менин абамды билесиң. Мага жакшы болмок. Эмне? Окуйм деп калдыңбы эми? Жок досум, түшүнчү. Эми мектепте бассейн болот. Эй, дуру. Айтканына жооп бербеди. Салам. Салам. Бир аз сүйлөшсөк болобу? Азыр эмес, кийин. Макул, күтөм. Эмне болду? Сүйлөшпөй койдубу? Жок. Дос, сүйүү иштери ушунча кыйын экен ээ. Жанардын сүйүү суранып аткандаймын. Көрүп атасыңар го э? Сүйлөшкөн жигитим да эмес. Классташ катары да учурашканга жарабайт. Мен ал үчүн эмне гана кылган жокпу? Туура айтасың, бирок кичине убакыт. Каалабайм болду. Чындап каалабайм. Ямур, баш тартпайсың да сен. Силерге да рахмат. Дуру менен эбак эле жакшы дос болуп алыпсыңар го. Дөрөөчү, андай нерсе жок. Бизден корконуу үчүн бизге араң айтышты. Айтышкан да жок. Биз өзүбүз түшүндүк. Угуп кой. Биз бул мектепке келгенибизден бери Дуру анын балеэдей достору бизге кылбаган нерсени кылган жок. Эми биз дагы биримдиктүү болобуз. Такыр артка кадам таштайм дебе Ямур. Такыр. Мен болгону Жанердин мага сүйүүсүн гана каалайм. Мурдагыдай эле. Сүйчү билесиңерби? Сүйөм деп дайым айтчу эле го. Болду. Дуру. Дуру. Эй, Дуру. Эмне керек? Эмне үчүн телефонго жооп бербей атасың? Канча жолу чалдым? Сүйлөшө турган эч нерсе жок. Баары өз ордунда. Сен сүйгөнүңө бар. Сен да сүйгөнүңө, ошондойбу? Жок жаным, мен андай эмесмин. Сүйгөндөн ажырашсам өзүмө аманатчы таап албайм. Ямурдун келгени жакшы болду. Дуру да көрдү көрөрүн.
Alım ne degenin dosun? Anımını tüm koy hazır. Baştartasın bu, gürüşpesin bu, Duru Janer'den çınığı betin gördü. Sen kayıktan bilesin. Bardık neresi açı kayıkın, sen gana gürü yatasın. Geçeye gün geçeyen ile seni menen Duru için muştaşkan gelesi o. Yağmur gelgende başka çakaray başladı. Duru bunun aynan kapı oldu. Göremi bulardı. Görüp gürüşkün dosun. Жер табабыз деп ойлойсың арбы? Издесек табабыз. Эмне үчүн болбосун? Саламатсың арбы? А, саламатчылык. Саламатчылык. Мен болсам да машыктыруучу тапканга чейин машыктырып турайын. Бали, машыктыруу дагы, курс дагы. Так эле кинан кагы лайыктай. Агай, сиз баскетбол ойнойсузбу? Ойночу элеңиз. Кичине. Мен да ойногом. Чын элеби? Кичине кокустук болду эле. Bir makrında belgi bergende taştap koydum. Erteng menen Yusufka Rıfat menen Aynur'dun getip kalgandar jönde adam baş tartpay taştap ketpeşi gerek dedim ele. Ooba. Jakşı aytıp tırsız. Akıl aytkanga gelgende kıyımın. Alem iş yüzünde jamamın. Hiç anda emes. Özüme mınçalık adiletsiz bulbu. Menimçe de. Кирбей эле кой. Эмнеге? Ашыктар урушкан окшойт. Ямур ыйлап атат. Аа, аны менен Жанер урушуптурбу? Эй, билбейт белең. Мен кайдан билейин, досум? Мен Дуру менен Жанер сүйүшкөндөрдү ойлогом. Ошондойбу Дуру? Бирок мен сага буларды башында айткам. Дуру менен Элис. Бүгүн мектептен өмөтчүсүңөр кыздар. Негизи тизмени илип койгом, бирок көрбөдүңөр окшойт. Болду кыздар. Ямур, бүгүн мен кишине ооруп калыптырмын. Түшүнөсүң да? Мен ордуна бүгүн сен туруп койчу. Кийин сеникинде мен турам. Макул? Эмне үчүн болбосун? Эмне кылып атасың? Сүйлөшөйүн. Ne oldu ya? Dozum. Diştin bağırı Arap'ın çatsınday bol partat. Biz dağı cemeceyibiz. Bir ok güte dur. Sizlerge kanda değişiksi var? Dozum, kızlar bir işse bağırı uzu ölü özemi. Suğu kuruş bolu otat. Кечекилерди кечир. Кичине аш керек эттим окшойт. Бирок ачылбаган нерселер да бар. Ошондуктан мага ачууланып жатсаң керек. Сага ачууланган жокмун. Жанерге да ачууланба. Ал да өзүнчө туура. Баш аламан. Дайыма ой чачырап кетет. Мен аны жакшы билем. Биз чогу чоңойдук десек да болот. Сени укканга мажбурмунбу? Мага мынтип жаман мамиле кылганымды токтот. Билишин керек болгон нерселер бар. Мен ошону айтып жатам. Берсең мага? Эй, талашпа, бербейм.
Отургула, балдар, отургула. Калем бер. Елис, кызым, сен бүгүн нөөмөт окуучу эмес белең? Эжей, мен кичине ооруп калыптырмын. Досум менен алмашып алдык. Сакайып кет. Бирок мындай оюңарга келген өзгөрүүлөрдү сөз башкармалыкка да айтып койгула. Биз да билгендей бололу. Кечирип коюңуз, Эжей. Отур ордуңа. Жанер, даскага. Эмне дейсиз, Эжей? Даскага чык деп атам. Укпай атасыңбы? Кулактарың бир нерсе болгонбу сенин? Кана? Каспий деңиздин энергия булактарын айтып берчи. Даяр эмесмин, Эже. Эмне? Даярданган жоксуң. Даярдана алган жокмун дагы эмес. Бакенбардын эмне дейт, балам? Элвиссиңби сен? Кийимдериң баары жайында, машалла. Сен мектепке эмне үчүн келесиң, балам? Эмнеге келесиң? Келе солук кыла турган болсоң келбе мектепке. Эмне кыласың бул жерде? Отур ордуңа, нөл. Отур. Ачык эле кызын өөчүн алып жатат. Айша гүлүм, сулуу кызым, эгерде бир нерсе айткың келсе катуураак айт, биз дагы угалы. Балким биздин дагы ушубуз керектир. Мен өчүргүч сурадым. Алдыңды кара. Досум, бул эже мени да жактырбайт. Кана, балдар, Каспий деңиздин энергия булактарын ким айтып берет? Каспий аймагынын энергия булактары бешке бөлүнөт. Жанерди канчалык тааныйсың? Сени эмне үчүн кызыктырып атат? Сени кызыктырбайбы? Ооба, кызыктырбайт. Жанерди такыр тааныбайсыңго? Сени укпай атам, Ямур. Ооба, угуп атасың. Болгондо да кунт коюу угуп атасың. Анан угасың дагы. Жетишет, болду, сүйлөбө. Эмне үчүн? Болду дейм. Билем. Чындыкты угуу жаныңды кейитет. Бирок буларды да угушуң керек. Сенден эч нерсе, эч нерсе уккум дагы, билгим дагы келбейт. Жанер мага канча жолу смс жазганын билесиңби? Качан? Сен менден эч нерсе уккуң дагы, билгиң дагы келбей жатпады. Качан? Эсимде жок. Бирок сен айткандай эле мааниси деле жок. Сага Жанерди канчалык тааныйсың деп сурасам, жооп бере алган жоксуң. Кел, сени менен бир оюн ойнойлу. Жанердин эң жакшы көргөн тамагы. Ишенбейсиң, бирок фаршталган капуста, колдогон командасы түбөлүккө картал. Ай, мындай болбойт да, эч нерсени билбей турбайсыңбы? Макул, сен дагы билип ал. Мейли, оңоюрагынан сурайын анда. Балдарды эң кызыктырган нерсе? Жанер гороскопто ким? Аны да билбейсиң.
жатканын билем. Сүйлөшкүм келбейт. Барына мени күнөлөйсүң. Күнөлөйсүң көмне? Мен сени гана сүйөм, Дуру. Кечке бир нерсени эле айтасың. Миң жолу айткандан көрө бир жолу көрсөтсөң болмок. Эми мааниси деле жок. Мен үчүн бар. Жок дедим. Бар дедим. Бакырба мага. Дуру, эмне айтып, эмне кыларымды, эмне жасоо керектигин билбейм. Сен ойлоп атсаң керек, булар сен сүйбөгөн үчүн кылып атат деп. Тескерисинче, сүйгөнүм үчүн. Окчу. Мен биринчи жолу ушунчалык сүйүп калдым. Ошондуктан эмне кылуу керек экенин, эмне дээримди билбейм. Сага ишене алсам. Сага ишене алсам дегениң эмне, Дуру? Мени тааныбайсың. Жок, тааныбайм. Гороскоптон ким экенимди да билбейм. Ямыр каяк да? Эшикте болсо керек, карайлы. Сен азаматсың. Эмне? Зехра эжей Жанерди бүт класстын көзүнчө уят кылды. Эми ачык эле кызын өчүн алды, ушунча келиштирип. Сүйүнөсүң уксаң. Бирок бир нерсени айтайынбы? Ямыр дагы келди. Эми Жанердин аркасынан көп чуркаба. Эми алтыным, жакшы өргөн досторуңа бар. Баары ордун билсин, алтыным. Апа, эмне үчүн мындай кылдыңыз? Галип, сен сырткары чык иним, анан эшикти жаап кой. Эмне болду сага, Дуру? Эмне бакырып атасың? Жанерди уруштурсуз го? Оба, уруштум, себеби суроого жооп бере алган жок, нөл алды. Мен сенин досторуңду коргоо бактаганга жоопкерчиликте эмесмин. Жооп бербесе эмне кылдыңыз? Мени кандай абалга калтырганыңызды ойлогон жоксузбу? Бакырбай сүйлө мага, сураныч. Муну мен айтайын. Зехра эжейдин кызына тийбегиле, кудай үчүн тийишпегиле, сүйлөшпөгүлө. Үнүндө акырын чыгар деп суранып жатам сенден, Дуру, болду эми? Эмне үчүн сизге бир нерсе айтаарда же бир нерсе бөлүшөрдө дароо келип айта албайм? Кийин кызым эмнеге мындай болду? Мага баарын айтсаң болмок дейсиң. Эми эмне болду? Мен ишенем ал айтканыңа. Мен айтып берем. Антпесем үч күндөн кийин кайра өзүмө тиет. Сыр деп бөлүшкөнүм кайра келип мага тиет. Куру сөзгө гана менин досум болгуңуз келет. Апа. Салих бейди Анкарага чакырышыптыр. Мен да уктум. Демек уктуңуз. Сен окуяңдын айынан болсо, келгенде жаман нерсе болот, айтып коеюн. Антип ойлобойм. Ансыз да күндө эле бир нерсе болуп жатат го. Көнүп тере калдык. Сен кайра жинине көп тие бербе. Бирок сен баары бир мени укпайсың да. Мен жөн эле сүйлөп атам. Жалгызым. Жаным. Жоготтук козум. Эмнеге колумду тийгизсем, колумда калып атат. Бирок сенин күнөөң эмес да, алтыным минь. Күнөөм бар же жокпу, баары бир болбой атат. Эмне кылабыз? Эки лира акчабыз калды.
Көчүрүп кеттик. Каяка? Автобекетке. Эмне үчүн? Кандай эмне үчүн? Акчабыз жок, жата турган жерибиз жок. Жездемди миңдеген лирага карыз кылдык. Анын үстүнө акчаларды өрттөп алдык. Иштешим керек. Сени ханышаларда жашата албадым козум. Кечирип кой. Биз өмүрлүк доспуз, унутуп койдуңбу? Туура айтасың. Бирок тамырыбыз жок. Шамал кайсы тараптан келсе, ошол тарапты көздөй бурулуп атабыз. Мейли жан. Албетте, тамыр сала турган күндөр дагы келет. Бирок сен мени менен, мен сени менен болсок эле, шамал каалаган жагына урсун, мени кызыктырып дагы койбойт. Алтыным козум. Бүгүн баарыбыз үчүн жакшы күн эмес окшойт. Кебетиңер ушундай деп жатат. Мен дагы жаман кабарым бар. Кафебиз, курс өтө турган жерибиз кечээ өрттөнүп кетти. Ал кандай болду агай? Кандайча өрттөнүп кетти? Баары күйүп кетти. Баарыңар тааныйсыңар. Рыфат менен Айнурду. Алар дагы эртең менен үйдөн кетип калышыптыр. Баары күйүп кетти деп. Жалган айтпайын, мен дагы ошондой эле сездим. Бир канча убакыт мурун азыр дагы ошондой элем. Баары бүттү дедим. Баары жок болду. Балдарга курс дедим, баскетбол дедим. Сабак дедим. Кийин чыккан чучкун келип болгон нерсенин баарын алып кетти. Ооба, баарыбыз адамбыз. Кээде буйрбаган ушул экен деген учурларыбыз да болот. Башка жака кеткибиз келет, качкыбыз келет. Бирок кете албайбыз, кача албайбыз. Негизи кача албаганыбыз жакшы. Мындай учурларда дайыма атамдын айткан сөздөрү эске келет. Жакшы айтыптыр. Бардык нерселерди уурдай алат, алып кете алат, жок кыла алат. А бирок силерден ала албаган, уурдай албаган нерселер да бар. Ал үмүтүңөр, ишеничиңер, жылмайышыңар. Буларды өзүңөр каалагандай башкара аласыңар. Ооба, кафебиз жок. Сабак өтө турган жерибиз жок. Баскетбол машыктыруучубуз дагы жок. Бирок жүрөгүңөрдө каалоо болсо, ичибизде ишенич, анан жүзүбүздө жылмаюу болсо, анда эч маселе болбойт. Мен спортзалда болом. Өзүмдүн билишимче баскетбол менен математиканы үйрөтүш үчүн. Камини да бар болчу. Тостери бар, үзүр тактасы, түстүү дивандары, бүт баары бар болчу. Адам жоготкондо баркын түшүнөт экен козум. Рыфат, ушунча сүйлөп атасың, бирок айткандарың жөнүндө кичине болсо да ойлонуп жатасыңбы? Түшүнгөн жокмун. Ооба, балким кафебиз жок болду. Бирок карасаң дагы деле чогуу отурабыз. Ал ошондой дечи. Бирогу жок, Рыфат. Биз аябай кооптуу баледен кутулдук. Ал өрттө бизге бир нерсе болушу мүмкүн эле. Оозуңа таш, Кудай сактасын. Сактады, Рыфат. Эртеден бери кайгырып атасың. Колубузда бир нерсе пайда болду. Болбой атат. Кеткен кайра кайтабы дейби? Кайтпайт. Бирок кара, мен дагы эле сенин колдоруңду кармай алам. Көздөрүңдүн ичине карай алам. Маанилүү болгону ушул эмеспи, жаным? Ал өрттө сага же мага бир нерсе болсо эмне кылмак элек? Балким булардын баары бизге сабак. Балким мындан кийин бири бирибиздин баркыбызды түшүнүп калабыз. Сен барго, ушунун айынан сени жакшы көрөм козум, келчи мага. Эй, Рыфат, токто. Эй, койчунар, бизди карап атат, эй. Кел жаныма. Баркын бил дегенде жармаш ал дебедим да, уят. Эмнеси уят? Аял жүрөсүз да. Көрүңүз,
Эжей. Келиңиз Кенан агай. Мүдүр бей менен сүйлөшкөн элек. Баскетболго тандоо жөнүндө. Ооба, билем. Чынында эмне үчүн мындай кереги жок иштер менен алек болгонду жактырас? Мен түшүнбөй койдум. Бул кереги жок деген нерсе менен мен окуучулар менен мамиле түзөм деп жатам эжей. Аларды бир максатка алып барыш үчүн. Кенан агай, карасаңыз, Салих агай сизге айтыптыр. Бирок укпаптырсыз. Сиз болгону сабагыңызды үйрөтсөңүз жетет. Мен сизден уруксаат сураган жокмун, Зехре эжей. Мен болгону сый урмат менен сизге кабар берип жатам. Түшүндүңүзбү? Ыраазычылыгымды билдиришим керекпи? Анан канчага чейин болот бул баскетбол иши? Кеч бүтөт. Мен Галип менен сүйлөшөм, ачкыч жана башкасын. Сиз чечимиңизди чыгарыпсыз агай, өзүңүз билесиз бул ишти. Чоң рахмат. А, Галип. Угутам агай. Биз мен анан баскетбол командасына балдар бүгүн спорт залды колдонобуз. Сен дагы кеч кетет окшойсуң эми. Эч нерсе эмес агай. Эй, токточу досум, күтүп турчу бизди. Досум, каяка күтчү бизди? Уф. Баскетбол командасына кириш үчүн спорт залга барбайбызбы, дос? Анан Кенан агай дагы чакырды, барбасак болбой калат, досум. Ха, КамАЗ туура айтып жатат. Кенан агайга уят болобуз. Силер барыр эле балдар. Мен көңүлүм жок. Болмок беле мындай нерсе. Сени ушундай абалда таштап кетебизби? Таштагыла, достор. Таштагандар таштап турганбыз. Кеттик эми. Мынтип жалгыз өзүңдү кыйнап бүтөсүң. Жанжан, серги түшөсүң кичине, ха? Мунасага. Эң жакшысы мен Жанер менен калайын. Силер болсо спорт залга барып Кенан агайдын жанында болгула. Мен барып сүйлөшөйүн, балким оюн алмаштырат. Туура, макул досум, бар анда. Жанер бир жактан, Кенан агай башка жактан. Оф. Өлдөй түкүрсөң сакал, өйдөй түкүрсөң мурут деген окуяда. Так ошондой досум. Жүр биз кеттик. Кеттик. Жүр кеттик. Эң аягында Жанер гороскопту ким деп сурадым. Ага да жооп бере алган жок. Жанердин гороскобун да билбейт экен. Дагы анан сүйөм, күйөм дейт. Кандай сүйүү? Кандай күйүү анан? Биз дагы ордун эстетип койдук кансызда. Кызарып кетти. Сабак алса керек. Мындан кийин жеңил желпи Жанердин аркасынан чуркабайт ансызда. Үмүттөнөм. Дей, кыздар, айтмакчы. Бир нерсе сурайм. Тиги Елис менен Пелин. Алар Дурунун достору эмес беле? Жанердин айынан мамилелери бузулду. Бирок жакын арада эле кайра киндиктер бириккендей болуп калышат, көпкө күтпөйбүз. Менимче да. Эмне эле бул жөнүндө сүйлөп атасыңар? Алардын өңдөрүн элестетсем, жүрөгүм айланып кетет. Эмне болду эле? Сен эч нерсени билбейсиң да албетте. Булардын бизге кылбагандары калган жок. Өткөндө эле үнсүлөнүн жаңы пальтосун өлтүрүштү. Буга таң калган жокмун. Бардык нерсени күтөсүң алардан. Албетте, айлана бош экенин көрүштү. Мындан кийин жасап көрүшсүнчү, көрсөтөбүз аларга. Дору. Кичине убактың барбы? Негизи убактым жок болчу. Көп деле убактыңды албайм. Эмне болду? Укпай раз. Жанар менен сүйлөшпөй калды десең, анда ал маселени козгоп эле коёлу. Эй Дуру, сен мени эмне деп ойлоп атасың? Болгон ошол жөнүндө сүйлөйм. Башка нерсе жөнүндө айта албайт экенминби? Туура айтасың. Акыркы күндөр көңүлүм жок. Дуру. Эми башка адам болом мен. Бардык нерсе башкача болот. Түшүнгөн жокмун. Баскетбол командасына катышам. Курстарга дагы барам. Апам сүйлөшүп коюптур. Сабактарга да көңүл буруп баштадым. Балким мындай абалда сен дагы мага жардам берерсиң. Кубанычтамын. Азыр кетишим керек. Жашы кал. Макул.
Bari sen üçün. Dostum kara hazır kara. Buna. Gözün kara basketbolisti görsün dostum kara. Sen timele belirli aldın gay. Albette belirliyim dostum. Bu yerde LeBron James sözü atat. Kim? LeBron James. Koyçe. Kara mına kara kara. Ne biliyotasın ey? Ne oldu LeBron James'a? Ey James emes al. Komandada bol oturgandar ushular ile bolsa öldük Kenan. Hiç kim omay bolot dep aytkan emes. Kenan ağay tur aytat. Aldığınızda vaxt var. Men baldarga işenim. Baldar. Gelile çıkana. Kayda Caner men Ömer. Ağay. Ömer menen Caner'den kişine manaylar jok ele. Kandaycı manay jok ya. Boyrazlar dağı jok. Bul jerdebiz ağay. Boyraz? Je bizdi kalabaysız bağay. Anday nerse bolmok bile. Kişine tan kaldım. Gel la gana. Kana baş Taylanda. Baş Taylanda. Ey, spor zalga varsak jakşı olmok. Bilesin o uygu var emne kılmak elek. Kuştay oğlu oturağızda. Men seni karap, sen meni karap. Duru. Sen emne üçün spor zalda emessin? Kalagan jokmun. Eş nerse kılgım kelbey atat. Taŋ kalgan jokmun. Düşüngön jokmun. Boyrazga joluktum келатып. Баскетбол командасына жазылыптыр. Курстарга да барат экен. Мен себебин билем. Адам болгонго аракет кылып атам дейт. Сен эмне кылып атасың, Жанер? Баш тартып атасың. Себеби ишенбейсиң. Таң калтырган жоксуң мен. Адам карма, адам, адам. Бул жер боп-бош, боп-бош. Балдар. Чогулукла. Поэрос, команда дасын? Ағай, менчі. Кутлай, сен дағы. Хакан, сен дағы. Ағай, менчі, мен. Сейфи, сен салмағын деп не қалауыз? Ағай, мен сөйіктерім ере. Анан көйнегім кенен. Емі, неме? Егерде командаға кіргін келсе, арықташын керек. Тигіл құрсақ жоқ олады. Жеткін, сен дағы команда дасын. Бали! Бір нәрседен ұрғалған жоқ мұ? Қалған жоқсың. Kana, bir maç daha oynayalı baldar. Ağay menç. Alın jok ele go. Özüme geldim. Kana, daha bir maç. Komandadasın. Қалған команда. Браво, Кенан. Браво. Қарасаң, Байраз менен Жанар бір командада. Өмірімді ішім бетілім. Чында өлі терең ойлапсыз ағай.
Мынан алайын. Байке, биринен бериңизчи. Мына кей байке. Козум, сатуучуга барып колумду чөнтөгүмө салсам акча чыгарайын деп 140 лира чыкты чөнтөгүмдөн. 140 лира? Ооба, 140 лира. Айрыфат, бул Пакизага берген 140 лира болуп жүрбөсүн? Болушу мүмкүн. Ай, демек сага көргүзбөй жашырып чөнтөгө салып коюптур да. Ошондойго. Ал акчага тие албайбыз, билесиң да, туурабы? Туура айтасың козум. Бул акчаны Пакизага беришибиз керек. Ал козум. Бул эмне мындай? Козум, сен аялсың. Ачкачылыкка суусаганда чыдай албайсың. Ошондуктан нандын чоң бөлүгүн сага бердим. Нандын кичинекей бөлүгүн мен алдым. Эркек болгонум үчүн ачкачылыкка суусаганга чыдай алам. Козум, козум, сен эмне кылып атасың? Акчардак кыргыттым. Эми нандын 1/3 сен, мен анан акчардак бөлүшүп алдык. Тең бөлүшкөндөй болдук. Козум, математика маселесине окшошсуң. Күн сайын сенден жаңы нерселерди билип атам. Кимдин жубайымын? Жакшы менен жүрсөң жетерсиң муратка дейт. Жакшы менен жүрөм да. Жездемден SMS келди. Эмне дейт? Усал болуп жолугууну самайын дейт. Айрыфат, бул жерде эмне жазылып турса ошону оку да. Үйгө келбесеңер мен силерди кечирбейм дейт. Эмне кылабыз? Билбейм да козум. Көңүлүм айтат, үйгө бар дейт. Намысым мындай дейт. Адамга дагы ашыкча жүк болбо. Олтурган жериңе олтур. Олтурган жерибиз да жок. Макул балдар, келле бул жака. Мен азыр кетип жатам. Силер кичине калып, дагы машыгып кетесиңер. Силер кеткенден кийин Галип эшикти кулпулап коёт. Эртеңден баштап сабактан мурундагы кийиндеги машыгы кылабыз. Галип эртең менен эшикти ачып берет. Анан көйнөкчөн формачын ойногула. Эртең келе атып спортивка, кроссовка алып келгиле. Кечиккен 50 жолу айланып чыккайт. Түшүнүктүбү? Түшүнүктү, тренер. Тренерби? Уланта бергиле. Балдар силерге аманат. Кабатыр болбоңуз агай. Жакшы бар Кенан. Жакшы калла. Жаман деле эмес экен. Бирок рибаунд алыш үчүн ыргытаары менен торчонун алдына чуркоо керек. Бул нерседен кээ бир балдардын кемчиликтери бар. Сен баскетболду жакшы эле билет окшойсуң. Кандайча жакшы эле? Элиф бир убактарда мен кыйын ойночумун. Чын элеби? Чын эле. Кааласаңыз азыр сизге көрсөтөйүн. Жанер, Жанер, берчи тобуңду. Агай, бир нерсе болуп жүрбөсүн? Кыйынсынба болду. Кыйынсынба мага, эч нерсе болбойт. Балдар, баскетболдо эң маанилүү нерсе көңүл топтоо. Биринчиден окуя акылыңарга бүтөт. Денеңер акылыңарга карап иш кылат. Азыр силерге көрсөтөйүн. Качкыла. Агай, дагы тура бересиз бул жерде. Метин агай? Агай, жакшы эле жөн, сейфи жардам бергиле. Ой, Метин агай. Шундай да болмок. Нерсе болот деп айткам силерге. Жок экен, бардык бөлмөлөрдү карадым. Мына келишпептир да экемдер. Келишмей келе го. Токтоп алам. Дароо эле кайгырба. Дагы бир жолу чалып көрөлү. Балким бул жолкусунда жооп беришер.
Kozum, senin telefonun şıngırap atabı? Meniki münday şıngırap aytır Fat, seniki al. Meniki, meniki eken. Gezdem çalı atat. Gezden be? Cevap vereyim be? Bir. Alo, Rıfat. Kayaktasın Rinim. Kavatır olup çıtağız go. Kavatır bolboğuz. Toğunu tom korgon gezdem benim. Biz hazır 5 yıldızlı meymanhananın kolundağız. Alo, Rıfat. Emni dörü atasın? Dörü atam da gezde. Dörü atasın albette. Ansız da bu uydan getip kalan arkata. Anan eki bilerikti taştap getipsiner. Bizdin kalaganımız bilerik emes bo. Bizdin kalaganımız silersiner. İnim, üyge gelsek sileri kaytıp geldiner desek, karasak hiçbir yerde joksunar. Sırtta jüre örbe, gelileş üyge. Baralı mı? Baral albette. Biz, jok, bol boy tıkan cezde. Kalp aytpayın, bol boy jatı deyim. Bolla, bolla, göçüge jüre örüp, uyat bol boy, gelile üyge. Cezde, gel atıp bir nerse alalı mı, nan puan gerek mi? Jok. Eş nerse gerek emes, bolla, gelile. Gel at şat de. Gel at şat. Ura, sonum. Gel gile deyin. Ay, gel. Sonum. Ay, donup kaldım. Tokto, sağa bir kança hareket görsetem dep, topto ırgıtam degen boyunca katıp kaldı. Bir o ırgıtkan toğum karizinağa tüştü, oşon dağı unutpayılı soranç. Ay, Metin, sen dağ ile anı ölüp çıtasın mı? Ey, ağay, bu jaşta basketbol nemine gerege var? Men jaşım emde olup dur, Galip Bey. Emde jok öyle. Galip, sen darılarda alıp geldin mi? Alıp geldim. Bulçunlarda cümşartı uçu. İğneni biri sayışat. Hop! İğne? Krem prem yok hem ne? İğnenin emine gereği var. Metin, iğneden korkum dep aytpamağa. Aytpayım. Eş nerse aytpayım. Bolğunu iğne albay turğanımda aittim. Metin, sen de iğanca jaştasın. İğneden korkosun bu dağılı. Sen iğneni gördün bile? Uşunçalık çoğunğu. Kudayağa toğı. Çin, bu yerge gelip ukol sayanda beş kim oğrağı bol boylu koysun. Gel besin. Hey, men aya baya kızıktırıp jatat, ağay. Siz aylık kolu butunuzdu kıymılda talıp ayı jataz. Kantıp karşılık körsötöz. Azır menden bir de görüp jürbe. Metin? Ayamay jok, Metin ağay, ayamay jok. Galip, Metin, jakşilesin be? Aya baya jakşımın. Hoş geldinizdir. Hoş geldim. Altınım. Yüge giriğinizdir. Üy ordundaken. Emne oturbaysınlar? Cazalanğanmız. Cazalandınız bele. Kim cazaladı? Tağdır. Düşüngün jok mun? Men dağı. Men dağı düşündüm. Es alu kompleksiz bir tündün içinde güyüp gül boldu. Kanday adam bolot menden. Adam bol boy. Baktısız. Karızı moyununa çeyin bolgon adam katarı. Men de düşünmedim. Otur ula. Siz menin en süyüktü taykepsiz. A siz menin en süyüktü cengemsiz. Çinele mi? Ayrıfa dağı için el evde sürap koyusun da balanğa çatay kes orlu. Jakşı olmaq. Olsa jakşı olmaq. Men siyaktu baktısız. Yusuf men siyaktu epçilemez. Tayekesin canında güçtü. Batır. Kolundağısın koyu vermegen tayekesi olsa olmaq. Men başka tayekeni kağılavayım. Batırım menin. Kağılava. Albette kağılava. Bul tayekendin başından eyim neler gana ötkön jok. Oşonday bu kozum. Rıfat, mağazır gül ağa okşoğun sözdördü takır aytpa uktun bu? Kaçkınlar, hoş geldin Rüyge. Arıstan cezdem benim, altınım cezdem. Apırtpa Rıfat, apırtpa boldu. Hoş geldin Aynur. Rahmat, jakşı cezde. Cezde, dayar pizzanız var mı? Var, var. Mın al. Akırın. Garip kayıkta. Beytap kanağa gitti. Emin için? Şpritz alıp geled. Tohto, tohto yeme. Mayla kalıp geleyin. Metin, maylıktar kayak da. Mağdayımda turğan nerseni görbey atam. Emne oldu Metin? Men tezden geçişim gerek. Oy, dörü üçü bul avalda kayak varasın. Men bara berem. Metin, bir nerse oldu o?
Азыр сени мен кабатыр кылбайлы коёюнчу. Ачпа. Эмнен ачпайын? Эшиктеби? Эшикти дагы. Укол дагы унут. Суранам сенден. Ачпа. Баратам. А, кош келиңиз, кириңиз. Кош келиңиз. Кел дарыгер, кел. Агай, тынчылыкпы? Мен дагы эч нерсени түшүнгөн жокмун. Мен мындай түшүндүрөйүн. Кичинемде мени машина сүзгөн. Оркуна караң жеткишкен. Эжем болбогондо балким өлүп калмакмын. Мырза, жатыңыз. Ине сайып коёюн. Коюңузчу байкай сураныч. Кудай үчүн жасабыңыз, мен жакшымын. Метин, сен чындап эле ийнеден коркосуңбу? Мен тамашалап атасың деп ойлогом. Мен ийнеден? Жолдоштор, силердин маңдайыңарда феткиде тоодон парашют менен секирген адам турат. Мен адреналин жакшы көрөм. Түшүндүрө албадым. Анда мындай Метин агай, болуңуз. Макул, кийин түшүндүрүп бересиз. Болуңуз, батырак. Ортак деп эмес. Акыл берим, менин аллергиям бар. Болду, түшүндүм. Аллергиям бар. Коюу берчи, баладай кылбай. Коюу берчи. Гали, акырын. Метин агай, жакшы элесизби? Чогултуп алдыңбы, досум? Чогултуп алдым, чогулттум. Үйдөгүлөр кызыктай эле карап калышты мени. Өтүп кетти эми. Оо, Алла. Досум, ал жерде эмне кылып атасың сен? Канал издеп атам. Кайсы канал? Суэц канал экен, э? Күлкүлүбү? Менимче күлкүлүү. Силер мени эмне үчүн түшүнгүңөр келбейт? Мен бул жерде NBA каналын издеп атам. Коюп бир-эки тактика үйрөнөлү деп карап атам. Досум, сен бул жерде биздин мээбизди эртеден бери сайрай берип, сайрай берип чириттиң го. Балким сенин NBA каналың мындай алганда тартат болуш керек, э? Силер жакшылыктын боруна тепкиле. Эх, Сейфи болгондо гана ал мени түшүнүп колдойт эле. Чын эле Сейфи каякта? Мени чакырдыңарбы, эй? Досум, эмне кылып атасың? Эмне кылдың, эй? Кап калды. Бул эмне кылганың? Ушул да болмок беле. Досум, муну менен арыктайм. Ток кармайт экен. Калориясы дагы аз экен. Сейфи, бир уш жесең калориясы аз. Бирок бир мүшөк жесең шишип кетесиң. Чынын айт. Чын, командага да кире албайсың. Дагы бир жолу. Чын. Алла, Алла, буга эмне болуп атат? Ар нерсе болуп атат. Дос, көрүп атасыңбы Айшегүлдү? Атактуу баскетболчуну чаап алып жашоо керемет. Кыйын сынып бой көтөрөт. Баарыбызды унутуп койду. Баарыбызды унутуп койсого жакшы досум. Сейфин да унутту. Карачы байкушту. Айшегүл. Жаным, суранам, мага кайтып кел. Кара, мен бул жердемин. Унутуп койдуңбу мени, жаным? Суранам, кайтып кел. Ой, Сейфи, сени унутуп коюш мүмкүн эмес. Оң жагыңды унутсам, сол жагыңды унута албайм. Ана мынчалык чоң нерсени кантип унутат элем, туурабы? Ой, сени эми автобуска, таксиге албай жатышабы? Өз убагында жакшыраак арыктасаң болмок. Мейли. Жигит болсо келбеттүү экен эй. Мандарин, жергиликтүү мандарин, Вашингтон мандарини эже берейинби? Жок, болбойт. Дароо төккүлө бул жаңгактарды. Арыкташым керек, спорт кылышым керек, баклавалары жебешим керек, командага киришим керек. Спорт менен алектенем. Алдар. Азыртан баштап Сейфи менен байланышыбыз үзүлүп калды. Куттуктайм барыңарды.
Al emne. Poyraz kalparım, hiç nerse jegen jok. Kara munu, jesin, içsin. Jebese ölüp kalabı. Semirsin, jağımsız desen. Hamit aylanıp gideyin, akırın uğup kalat. Uksa uksun ey. Anın ten kuşları bala çakalı, üyvülönü bakı açat. Bizdiki dağılı erke, işte begen geles o. Jumşak töşök, oh, ja şojır kal. Açka mes mi apa, jebeyim. Balam, hiç nerse jegen joksun go, kana, al munu, miyeñe kambarsın. Apa, gelseniz bir nerse sülöşölü. Emne ayta turgan bolsoñ bul jerde aytasın. Joğanday nerse, urşta şıvır aşıp sülöşkön. Apa, üniversitette okuyum dep çeştim. Balam. Daro süyün bey. Dayardık kurslara kandip barat eken jigit. 4 yıl kim okutat eken, surat çıkana. Men özüm okutam. Kolumdan gelgen bardık jumuştardı jasayım. Gereği jok apa. Apa, kurs maselesini çeştim. Part-time iş taptım. Oo, ha, bizdim bala. İş tap algan turbay bu. Anda mundan giyin, kolun boş uyga gelmeysin. Al tursun özüngün tamaktan oturgan azığındı, canına da ala gelesin. Ola bu, ha? Seni jek görüşüm üçün kolundan gelgendi kılıp atasın. Birok maksatına jekpeysin. Men seni jek görbeyim. Sen mağa tatıp töymessin. Karaç, dağı gayaş aytıp ketti. Mektepte üretçe ulardı. Kuday ursun seni Hamit. Bağırdık kuvanıçımızı buzup saldın. Hey, emniye kılsın arkana vergile. Kudaya toa. Cezde bilesiz. Yaş kesimde basketboldu sonunu oynaytalım. Cada kalsa menin atım Magic Rıfat ile. Karzina meni görgünde hüylayt bolcu. Bayağı kapkırağız. Maşık turuçunu oylanış turağız. Cezde, oylanı menin bol boy. Basketbol praktik alkış. Oylanıp ilgili gecet peysiz. Tuğrayla maydanga çıkış gerek. Anda erten gel maşuğa. Baldır meni söyleşeyin. Çoğu basketbol oynuyoruz ha? Kozum, bizden hem diyeceğimizden kızı dar geri bile. Men basketbol oynuyoruz varam. Komatır bol bağınız cizde. Rıfat, sen dağı emniyen oylup taptın. Hallı üçün basketbol emniye sen günsün ey. Bilgiz be kozum, bilgiz be. İş üçün akırkı mümkünçülük bul. Cezde, yaş kesimde basketbol oynuyor atkanda butumdu orutu olgam. Mıntı boşundan beri... Bul cerdi. Kozum, ne kılı otansın, ne kılı otansın. Bilgiz be kozum, bilgiz be. Duru, jatemi kızım bol. Erten menen mektepke geçip kalasın. Emne kılıp atasın? Giyimderde çoğultu atam. Emne üçün? Ketu atam. Kayaka. Apa. Men oylanıp gördüm. Mından giyin atam menen jaşayım. Makul. Makul. Düşünüp atam. Jüreğimde orutayın dep atasın. Toğra kılasın, sebebi açılandın. Bir uksuranam, çoğultkanıngdı toktotçu. Jat, erten sülöşölü, makul bu? Apa, tamaş alaşkan jok mu? Körbe atasız bı? Duru, koyçu, koyçu suranam, getpe. Apa, kayra murdağı dayğılı atasız. İşlerimde kıyınatı atasız. Men oylanıp gördüm. Munu düşünüşünüzdü kalayım. Apa, men demal albay atam bul uydu. Muunup kettim. Doğru, doğru getpe çi. Suranam, getpe. Eger de mına bul eşikten çıkıp ketsen bul uy. Bul uy bop boş bolup kalat. Anan uşunda men demal albayım. Getpe, suranam, suranam, getpe. Suranam, getpe çi. Geçe apama üniversiteye tapşıram dep aittim.
Аябай сүйүндүү анан. Аябай. 2 күндө 180 градуска өзгөрүп кеттим. Баскетбол командасына катышуу, курстарга баруу, көз жашым толуп кетти. Баары дуруу үчүн. Түшүнүшүм керек эле досум. Менин көзүмдү кара. Бүгүнкү күнгө чейин баары дуруу үчүн эле. Мындан кийин да ал үчүн болот. Болтур, кеттик. Таң. Таң сен үчүн кутман экен. Каргалар менен мамилең кандай? Эй, чаларым, бүгүнкү тамашаларың күлкүлүү эмес, билесиңби? Каргаларбы? Мен түшүнбөдүм. Ал эмне дегениң? Эми эткиним. Бул жерде биз каргалар менен чогуу тамак жегенибизди элестетип. Жок, жок, болду, калганын айтпа. Таң атпай болбойт экен. Эмел болгула, даярдангыла. Кечиге отабыз, баралы. Түшүнгөн жокмун. Түшүнгөн жокмун. Досум, дагы бир саат барго. Ооба, бар. Эй, Жанер, сен эмне таң атпай шашып калгансың? Дурга тиешеси бар дебе бирок. Эй, балдар. Мындан кийин билгиле, эмне жазсам да ал дурууну жоготпош үчүн. Эй, досум, кыйнабачы өзүңдү. Болбой атат го. Эй, балдар, мен дурууну аябай сүйөм да. Дагы элеби? Ооба, дагы эле. Адамдын сүйүү үчүн жасабаган нерсеси жок досум. Так 8 саат 16 мүнөт 27 секунд ачкамын. Эсим болуп калды. Достор, баары махабаттын айынан. Мен кеттим. Эсим болуп калды. Сейфи, эсим болуп калды. Сейфи! Чоң рахмат. Каякта жүрөт эми тиги? Азыр келет. Сен эмне үчүн чакырдың таң атпай бул жерге? Сүйлөшүш керек, Айшыгүл. Эмнени сүйлөшөбүз? Келет ат. Кутман күн, кутман күн. Карагыла кыздар. Бүгүнкү күнгө чейин Поэрас менен достору кылган кылыктарга сабыр кылдыңар, э? Кенан агайга сөз бергенбиз. Окуя бул абалга келгенге чейин эмне кылдыңар? Алар кол салып жатышса, биз да кол салабыз. Согуш баштап атабызбы? Ооба. Муну алар каалады. Биз да абалга жараша иш кылабыз. Макулбу? Ооба. Түшүнүп атам, башыңар айланды. Бирок айткандарыңды жакшылап окула. Биздин балдарга да барып сүйлөшөбүз. Поэрас менен достору кылгандарына жооп беришет. Машыгыны көргөнгө уруксат барбы? Эмне дегениңиз ал? Эмне? Эмне болуп сага? Кенан сурабачы. Белин ооруп алды. Эй, керек эмес эле. Үйдө жатып эс алсаңыз болмок. Керек эмес эле, бул жака чейин келиптирсиз. Жок, кичине кыйын болду, бирок ийне алгандан кийин оңолуп калды. Кана, отуруңуздар бул жерге. Биринчи мүнөт, биринчи гол. Бир мүнөт кеч калдыңар, кошумча 10 айлампа чуркайсыңар. Агай, сиздин саатыңыз алдыда болушу мүмкүн. Агай ким? Агай ким? Агай. Сиз? Агай ким? Агай ким? Эрфежей мугалим, Жеметин агайды айттыңбы? Агай ким? Анан эмне үчүн мен спортзалда бутуңардын үнүн укпай жатам? Агай, мен оорудан жаңы эле айыктым. Мен сени командага алган жок Манстага. Макул. Анда мен 20 күч чуркайын агай. Азамасын. Тренер. Азамасын, кана башка. Чурка. Бол, бол, бол. Агайыр. Агайыр дегени эмне? Агай менен тренер кошулуп ушундай болду, агай. Агайыр, агай. Мен бул жака келгенде мурун салмагымды текшердим десеңиз. Анан? Ананын сиз сурабаңыз, мен дагы жооп бербейм. Анда уланта бер Сейфи. Макул агайыр, агай. Ылдамыраак, ылдамыраак. Бат, бат.
Tağay. Tos kol bolgonum üçün geçirim sorayım. Tınşçılık budur. Bağırınar menin koştoşkonu geldim. Atama get otam. Eyme anı menen jaşayım. Mektepti de almaştıram. Jogotkondoruz jönünde aytıñız ele go. Men jogotkon nersemdi izdeuge ketip atam. Эми дайым айтарсыз. Бир жакшылыгы болсо экен деп.